Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктука линиясы бар, жүндөрү таза, куйрук качтары жакшы козу кочколор сатыкка чыгып жатат. Айдачы, туугандар. Бул жерде бир баш арашан бар экен, төрт баш ала тоо козу кочкорлор. Баалары дагы жакшы, а? Баалары. Линиялары кандай экен? Линияларын айта кетсеңиз. Мынау берки чекедеги Корабль небереси. Корабльдин небереси, а? Улуу акадан алгам. Улуу аканын короосунан. Улуу аканын короосунан. Кызыл арашан, а? Кызыл арашан, Красавчик деген баласы экен, бирок атасын көрбөдүм ачыгы. Красавчик дегенин козусу. Мына бирөөдөн алдым. Линиясы бар, а, кудай кааласа, мунун дагы? Линиясы точно билбейм, мен детдом деп эле коем да. Детдом, а? Детдом деп эле коем. Мына баягы сынына, жүнүнө кызыгып эле алып алдым. Сыныга, жүнүгө кызыгып эле алган экен. Анан наркы экөө мынау Эшботоев Баямандан, Кобра деген балдары деди. Кобрасын деле көрбөдүм ачыгы. Кобранын козулары, а? Өзүң билесиң, мен эми Ооба. баягы мына козу багып. Айдачышын көрөлү. Хоббим го. Машалла, башты бериптир, а? Башты берген. Бул эми азыр Башты бериптир. козу да, эми эки киши болгондо билесиң да. Ооба. Жазыкка чыга берсин, жазга. Бул дагы Баямандан, а? Бул дагы Баямандан. Эки баш Баямандан экен, бир баш Тагаев улук агабыздын короосунан, бир баш арашан, бир баш детдомский, а? Машалла, куйруктары өтө сонун экен, туугандар, караңыздар, өтө жакшы козу кочкорлор. Бааларын канчадан коебуз, ака? Балаларын, укам, 65 миңден деп коебуз, эми түшүп берем. 65 миңден кеми болот, а? Ооба, анан жалгыз алам деген болсо, бөлөк цена болот. Жалгыз тандамайга бөлөк цена, а? Бөлөк цена болот оптомуга. Любой жака доставка бар, а? Ооба, доставка болот да. Айдачы козуларды. Машалла, сындары дагы, жүндөрү дагы жакшы, мына ушунага жакшы козу кочкорлор. Айда бери. Бул четте корабльский, а? Кораблевский линия. Линия кораблевский, жакшы созулду дагы, кичинекей эле. Кенже козуларды алган экенсиз да? Кенже деле эмес, мына орто. Ортобу? Ооба. Эке, туугандар, лайк, поделиться. Дагы төрт баш козу кочкор чыгат. Видеону толугураак көрүп, лайк, поделиться кылып кетебиз. Ноябрдын акырына чейин бирөөдө койдо жүрдү ушул кораблевский линиячы. Койдо жүрдү, а? Кууту сонун экен. Кууту жакшы экен дейт, туугандар. Эке, туугандар, козулар машалла, жүндөрү дагы жакшы, кулак баштары дагы жакшы. Туугандар, бул төрт баш жөндүү козу кочкорлор сатыкка чыгыпты. Линия кимден, ака, булар? Линия үчөө Өсөр ажы Айштамдан, бирөөсү Улуу. Өсөр ажабадан, а? Берки четтеги? Улуу акадан. Улуу аканын короосунан, а? Кайсы кочкордун козусу экен, ака, ушу? Бул 750пи, ошондой болуш керек. 750тин козусу экен, а? Жүнү каштан экен. Адашпасам да. Туугандар. Эми точно ошол болуш керек, эсимен чыгып атат. Үчөө, наркы үчөө анык. Ажабадан, а? Ооба, ушу наркы эки чеке дубалдын түбүндөгү экөө Аю деген кочкор койгон экен го. А? Ошо Аю деген кочкор. Аюнун козулары, а? Козулары. Ал аюну көргөн эмесмин өзү, кандай кочкор. Мынакей, туугандар, булар койдо жүргөн окшойт, ака, эти арык экен, а? Ооба, койлордо жүрдү. Туугандарга берсиз да, тууган уруктарга. Ооба, койлор коюп алгыла деп, эми баягы жакшы го козу мал да берсең. Ооба. Мына айдын аяк алып келип жемге киргизгем. Мынакей, туугандар, айдачы. Оңолуп калды бул. Бир аз эттенип калыптыр. Ноябрдын аяктарында жемге койдум дедизби? Декабрдын баштарынан жемге киргиздим. Декабрдын баштарынан жемге кириптир. Бааларын канчадан коебуз, ака, буларды? Үкөм, балаларыны 50 миңден деп коебуз. 50 миңден, а? Кеми болобу, ака? Кичине аз маз кем болот, үкөм. Өзүм деле жакшы эле пулга алгам. Жакшы пулга алгансыз, а? Мынабу каштандан кийинки экинчи ошол беш жетинин баласы эми, бирок. Экинчи беш жетинин козусу, а? Бирок баягындай мына куйругу кичине хунигираак. Анан жакса Сүйлөшөбүз, э? Өзү негизи линия 5-7. Линия 5-7. Баштарынан деле билинип турат. Ооба. Мындай цена жок да. Анан Куштарбек, А? баягы кээ биркилер куйругу мындай экен, андай экен, тигиндей дейт да. Ошого ачыгын айтыш керек. Ген бар дең, э, ген. Ген бар. Ген бар, туугандар, байланышка чыга беребиз. Зиму кулак башы кара. Жакшы, бир айыбы ошо куйругу да. Куйругунда бир аз айыбы бар экен. Бирок алып багып, үйрөнчүлүккө койсо болот. Алып багып, үйрөнүүчүлүккө койсоңуздар болот, туугандар. Бир иш баштап атасыз беле, буларды сатып атат экенсиз? Ооба, бир кичине иш баштап аттым эле, укам. Ошого срочно сатып атам. Өзү эки тиш кылайын деп аттым эле, билесиң го менин хоббим. 5-7 миң эле балдарын былтыр уксаң керек. Бизге берин жакшы элечи. Ака, туугандар, лайк, поделиться. Мына жакшы, жөндүү баада козу кочколор сатыкка чыгып жатат. Линиялары бар. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпа айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Лагыбызга байланышка чыга бересиздер. Эки туугандар, айдачы, айдап дагы көргөзүп берели. Жеп ичиши жакшы, ака, а? Жеп ичиши зор. Жеп ичиши жакшы дейт. Козулардын. Турушу ушу, а? Болушу ушу. Болушу ушу дейт, туугандар. Шш, айда, айдай бер, айдай бер. Кетти, туугандар. 9 баш. Общий 9 баш, а? Эттери арык экен. Оптом байланышка чыксаңыздар болот, а? Оптом сатам. Оптом эле сатып алган. Бирөө 5-10 козу алып баксамбы дегендер болот да. Короодон барып мындай линияларды көп ала албайт мындай ценага. Ооба, болду, ака, байланышка чыга берсин, а, сизге. Ооба.